Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биз мына Раззаков дом 4нин жанында квартира сатып алдык эле. Кечинде балдарды ойнотууга келсек, мындай мусор, мындай мусоркана, мындай мусоркана тазаланбайт. Бул детский площадка эмес эле, баягы мусоркана да. Мына жерде мына скамейка бар, мына жерде мындай ичип жеп таштай берген элдер да күнөөлүү буга. Анан мынандай немелер дагы, ойной турган немелер дагы жаман болуп кеткен мындай жүрөт. Кечээ бир бала мына жерге немесин кучуп, неме кылып алды, илип алды бутун. Мынантип шадарап жүрөт. Андан кийинкиси деле ошо мындай болуп жүрөт. Бул эмес экен, мынау мындай кебетеси. Мына жерлерде мындай неме, мындай неме экен. Буга да жаш балдар өткөндө неме болуп. Мынаны караңыздарчы, мына детский площадка, мына мусоркана, мындай мусоркана экен. Ошо кечинде балдарды ойноткону келдик эле. Ойноткону келип, ушундайды көрүп калдым. Биринчи жолу келдик эле бул площадкага. Анан эртең менен ушуну тартканга туура келди. Мындай, мынакей, мусоркана да. Мынау ойногон балдар, ойногон качели немелер вообще болбой калган. Буларчы, темирлери чыгып, бул балдардын буттары неме, илешип жүрөт. Ушуну мэрияга жеткирип, ушуну бир карап коюшса, жакшы болот эле.